Bakken Oblast'ında voleybol ölümsüz. Voleybol ölümsüzünü oldan gelişince kalın koşuyoruz. Ardın Spars'ın verdiği ilgili güçlülük gençin. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 77-07 аскер бөлүгүнүн жалпы өздүк курамынын демилгелери менен алгачкы жолу Баткен облусунун күч түзүмдөрүнүн жана айыл өкмөттөрдүн курама командаларынын катышуусунда волейбол боюнча ачык турнир өттү. Турнир 2022 жылдын 16 сентябрь күнү Кыргыз-Тажик чек арасында куралдуу кагылышууда күжүрмөн тапшырманы аткарып жатып шейит болгон баатырлардын жаркын элесине арналып өткөрүлдү. Баатырларча курман болгон биздин 4 аскер кызматкерибиз бар, куралдаштарыбыз. Улук сержант Ташбеков Ачыл, улук сержант Канатбек уулу Дурус жана кенже сержант Батырбеков Манас жана катардагы Абдылабеков Айбектердин жаркын элестерине арналып, бүгүнкү күндө өздүк курамдын демилгесинин негизинде ушул биздин баатыр куралдаштарыбызды мындан ары дагы ушундай спорт менен дагы аттарын даңазалап, ушул кийинки муунга калтыруу максатында жакшы иш-чараларды алгачкы ирет бүгүнкү спорттук иш-чараны баштап отурабыз. Мелдешке Баткен облусунун күч түзүмдөрүнүн жана айыл өкмөттөрдүн курама командаларынан жалпы 17 команда катышты. Спорттук иш-чарага курман болгон баатырлардын жакындары келип эскерип, сөз сүйлөп, оюнга күбө болушту. Спорттук иш-чараны 77-07 аскер бөлүгү, ички аскерлер бөлүгү уюштурган экен. Келип ушул жерде катышып мындай чараларды өткөргөнүгө ыраазычылык билдиребиз. Анан Манасты ушул шейит балдарды эстегендерге кичине өзүбүздүн жүрөгүбүз жылып мындай чараларды дагы бийликтегилер дагы мындан эскерүү кечиле мындан дагы улантып эскерип турса анча жакшы. Баатырлардын эмгеги, баатырлардын баатырлыгы же болбосо ошол мекен үчүн жасаган эрдиктери келечек муун үчүн биздин балдарга тарбия ретинде калтырылатырган болуп бул иш чараны келечегин кең кылып жакшы уюштурууну максат кылып өткөрүшүбүз керек. Волейбол боюнча ачык турнир Баткен облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгынын жылдык календардык планына киргизилип, жыл сайын салт катары өткөрүү бекитилди. Жыйынтыгында биринчи орунду ички аскерлердин 77-07 аскер бөлүгүнүн командасы багындырып, диплом, кубок жана 20,000 сом акчалай сыйлык ээ болушту. Экинчи орунга 20-22 аскер бөлүгүнүн бөрү отрядынын командасы, үчүнчү орунга Суубашы айыл өкмөтүнүн курама командасы ээ болушту. Мындан сырткары оюнда мыкты оюнду көрсөткөн оюнчулар мыкты байланыштыруучу, мыкты оюнчу жана мыкты тосмочу номинациялары менен сыйланышты. Назгүл Абдрахманова, Абдиламит Абдыманнап уулу, жаңылыктар.